ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Жаныбек Шаршеналиев, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын академиги, СССРдин ойлоп табуучусу, СССРдин жогорку билим берүүсүнүн отличниги, Звезда Азии и Африки, Ахунбаев атындагы академиялык сыйлыктардын лауреаты, Кыргызстан улуттук илимдер академиясынын автоматика жана информациялык технологиялар институтунун директору, техника илимдеринин доктору, профессор. 1940 жылы Талас областынын Талас районуна караштуу Жаңы Турмуш айылында төрөлгөн. 1966 жылы Саратов политехникалык институтун автоматика жана телемеханика адистиги боюнча бүтүргөн. 1987-88 жылдары Кыргыз Республикасынын жогорку жана орто окуу жайлар министри болуп иштеген. Кыргыз Республикасынын илимге эмгек сиңирген ишмери. Шаршеналиевдин изилдөөлөрү кибернетика жана автоматика, анын ичинде татаал объектилерди автоматтык башкарууга арналган. Кыргыз Республикасынын жогорку советинин 1985-1990 жылдардагы чакырылышынын депутаты. Анан биринчи өзүңүз жөнүндө кенен тааныштыра кетсеңиз, кесибиңиз жөнүндө, анан сиздин ушул инсан катары калыптанышыңызга таасир эткен факторлор жөнүндө сүйлөп берсеңиз. Эми мен кичине кыскача айтайын, менин тарыхым чоң. Мен өзүм Кыргыз улуттук академиясынын академиги болуп академигимин. Вот. Анан көп жылдар ар түрлүү билим жана илим жагында чоң кызматтарды иштегем, анан айтылат. Вот. Анан эми кыскасын айтканда балалыгыңыздан академик болгонго чейин сүйлөй берсеңиз. Азыр мен согуш убагында төрөлүп калып 41-чи жылы. Ошо согуш убагындагы кыйынчылыктарды менин ата энем көрдү эл катары. Анан кийин шарт ушундай болуп калып, мен ата энемдин биринчи баласы болуп, менден мурун болбой, кийин болбой, алар бир оору менен бир жумада каза болуп калышып, мен 3 жашымда жетим кылгам. Анан менин Алмаш деген тайынем багып, бирок анын дагы трагедиясы, эки баласы армияда жок. Анан ошо оорулар менен ооруп, алар дагы ушу бир тоодо эле, анын дагы мен тайтам, анын дагы 3 баласы, 3 кызы менен өлү ошо жерде. Даже көмүүгө кишилер табылбайт түгү, бир эмеде улам жолго түшүп карап турчу 1-2 километр. Ошо менен ушу экөөбүз калганбыз. Мен 3 жашта. Мен эми ата апа деген сөзчүдү айтканымды билбей калдым. Сүрөттөрүн да билбейм. Анан ошо менен турмушту өтүп жүрүп, 1-2 классбы, 1-1
ар түрлүү мектептерде жүрдүм. Себеби заман ошондой болду дагы. Тайын эмесинин жана туугандары менен тигил айылга көчөт, бул айылга көчөт. Вот анан кийин ошол убакта мына мен совет мамлекетине өтө ыраазымын. Мен адам болгонум ошо совет мамлекети кылды. Анан бир арабага алып бир орустар ошол убакта жетим балдарды деттомго алып жүрүптүр. Анан көчөдө эле бирөө мени көрсөтүптүр. Ушул бала жетим. Жетим эчтеке жок десе мен деле түшүнбөйм да. Ошондой бир экинчи класспы. Ошо мойдон мени алып кеткен да. Анан тайынем менен коштошууду эмне деп билбейм. Эми мындай. Ошо менен анан мен Таласка барып детский приемник. Анан ошентип Жамбылдын жанындагы Манас Покровка району болчу азыр Манас деп. Ошондо детдомдо өсүп, ошол жактан бүтүп окуу. Ошентим. Анан бир менин турмушумда өтө бир мындай кантип бир орусча айтканда знаковый мындай окуя болду. Ушу тогузунчу класста окуп жүргөндө бир жаш мугалим келип, мен билбей калдым физикадан. Мен жакшы окуучумун. Вот эми ал убактагы детдом деген башка да асырда эмес. Бизди атамандар жакшы окусуң деп сабачы. Жаман окуш керек, жаман ушундай жаман жолдорго. Анан ошондо келип айтты мына 57-чи жыл болчу. Ошо 10-чу класс окуп аткан экен. Анан карагылачы спутник деген асманда мына азыр учпадыбы биринчи үнүн чыгарып. Мына ушундай илим ушундай. Анан ошону башкарган радиотехника деген илим болот. Ошо жерден туруп ошону башкарат десенин баягы мен жаш бала таасирлендиңиз мен анда радиотехника болоюн деп как будто ошого барып эле окуу оңой сездим да анан ошо менен мен 10-чу класста окуп атканда менде ошондо кичине тың экем бул айтты ушу жаз политех деген бар политех ошо иштеп калган экен анан ушундай окуу барбы десем бияктан жооп келди мага кат менен вот ушундай ушундай андай окуу жок деп эми радиотехника кийинки эле бир 10 жылда пайда болду биякта кыргызстанда анан анда жок турбайбы эч кандай деп анан бүткөндөн кийин эмне деттом балдар бизге матрас бирден анан кийим жууркан бирчи аларды алган жокмун анан фуфайка кийим анан өзүмдүн бир 5-6 китебим анан 25 сом берди мен ойлоп жүрөм бизге акча берчү эмес да элдин сүрөтү турса бул бир чоң эле чоң эле акча болсо керек деп ойлодуңуз да анан ошону менен анан Жамбылга барып поезддун үстүнө иш алып Россияга кетип атам айтты ошо Россияда радиотехника деген бар деп мен ошондо 17 жаштамын кайка барам белгисиз кайсы шаарга ким тосуп атат кантип жашайм эч ойлобоппун да ойлобойлу акылы жоктукта бул эми же бир анан Түлкүбас деген станциядан мени кармап алышты поезддун үстүнө эле бирөө хулиган баратса анан барып анан отургузуп анан ошол жерде поездга ыйлап анан король жанагы поезддун эмеси вагондун башкаруучусу казак чал экен ой балам кайка анан ушундай ушундай десе анда давай менин эле эмелериме диваныма жатып аласың анан ошол поезддун полун жууп ага чай кылып жардам берип бирдеме кылып анан кийин ошо менен кетип эле атабыз ошондо бир 6 суткадайбы мен анан бир убакта бир 12:00 токтоду анан айтты балам карачы деди тим эле күйүп турат шаар андай көргөн эмесмин эми Саратов экен да Саратов тим эле чоң мындай ушу жерде менин бир ишимче деди бүт сен тандаган же менден тажадыбы же бүттүбү билбейм ошо одним словом анан ошол менен мен түшүп калдым бара турган жериңиз жок билбейм да вокзал вокзал анан вокзалга кирдим кирсем бирөө уктап атат бирөө басып жүрөт бирөө эл анан бир кичине сиденье таап ушул жерге отурдум
уктагандан да корком. Жанымда кичинекей куржунум бар. Анда бир көйнөгүм бар, эме бар, китептери бар. Вообще бирдеги акылсыздык иш да. Анан 25 сом бар, ой деп жүрөм. Анан эртеси болгондо анан буфетке бардым. Буфетке барып бир чай. Анан нан алдым. Анан бир буштак алдым, бушундай. Жетет деп ушул. Анан ичсем эле анан 25 сомдун көп эле жок. Анан карасам да бир эки жолу ушинсем эле 25 сом жок болгондой болуп турат. Айланайын. Деп анан комендант келгенде анан бардым. Анан айттым документим көрсөтүп. Мына ушул эме мен өзүм детдомдон ушундай окууга келдим эле. Анан эчтекем жок десем. Анда мындай кыласың, ал жерде уборщицалардын комната бар. Ошондо бир диван бар. Алар кетип калат, чакаларын койгон, ошол жерге жатып тур. Вот. Анан мен сени азыр насильщик кылып коем, сен насилка менен. Ушул канча жылдар? Бул 58-жылы. 58-жылдар. Анан сен тияка, бияка бир жүктөрүн ташысаң, бирдеге таап аласың. Деп анан ошондо мен бир 20 күндөйбү жүрдүңүз. Жүрүп калдым. Кээ бирөө ким дейт, кээ бир тиги казагыбы, кыргызбы, ой балам кандай менен ошондой иш. Бечара экен деп бирдеке берип коет. Анан ошону менен кичине акчам пайда болду. Анан тиги анан сараты университет. Жок, анан жок, анан эстедим да мен эмнеге келдим эле. А көрсө бул уже август болуп калыптыр. Тигинде эмнелер. Июлдун аягыбы же 1 августбу? Анан сурадым анан. Бирөөлөр айтты ушундай крайний 77-де чоң политехник институт бар. Вот. Анан сен каалаган ошол жерде окуу бар. Деп анан аны таап алып сурап трамвай менен жүрөт экен, трамвай менен таап крайний 77. Анан бардым. Анан барып бирөөлөр айткан сен ага жөн эле барганда албайт, мына күндө документтерди деп ошо эле тиги вокзалдагы бир киши мындай мындай кыл, мындай мындай кыл орустар. Анан автобиографияны жазып диплом эми аттестатым колумда. Аны анан кишилерди кылып алып анан бардым. Барсам ошол жерде анан приемный комиссия иштеп атыптыр, бирок күлүштү барда. Эй мени чукчу дегендей кылды да. Ой сен түшүнбөйсүң. Мен анда детдомдо болгону орусча уже жакшы эле сүйлөп калгам. Анда бүт орусча болгон да детдомдо. Тиги биздин воспитательдер, эмелер, бирок мектеп кыргызча болчу. Анан тиги эмне ой бул документти тиги июлга чейин тапшырылат. Июлда экзамен берилет. Августта зачисление бирде ушундай түшүндүрдү. Кечиктиңиз деп атат да. Вообще жок. Уже мен билбейм дедим мен аны билбеймин ушуга келгем десем ошондо туруп жанында бир киши келип калды эле ошо декан экен ошо согуштан келген кандидат наук сынок пошли зайдем к ректору деди анан тигилер ну что вы какой закон жок тигиндей ай давай будем людьми что тут анан андрюшенкодегин ректору бар экен анан кирип барып эле тигиле айта баштады ушундай ушундай экен ушундай атайын келиптир анан ошол жака өтөм деп радиотехникага анан кийин мындай мындай аякта да радиотехника жок экен бирок жаңы эле ачылыптыр автоматика телемеханика деген анда бүт радиотехникаң бар дегендей анан эле адагы күлдү да эй сынок ты что эми 17 жаштагы бала катуу айткысы келбейт анан тигиле айтты эми ушундай мы не можем просто сизге айтып койду анан может быть мы его устроим лаборантом может быть общежитие дадим потому что он на улице негизи эчтемеси жок экен эчтеме эчтеке жок вот деди анан десе анан ал айтты какой закон деди у всякого закона есть исключение аны бизди эч кандай айтып жибербейт
давайте задним числом документы примите, на второй поток пустите, деди. Короче. Мен ушуп, мен мына сүйлеп отам, мұны бір қырғыз қылмақ емес. Сен башың жоқ, емне сен қай, қуып шықмақ. Бізде қырғыздарда мұндай маданият, мұндай еме деген жоқ, шын айшыға. Емен кейбір кішілерде бардыр. Ошол учурдагы, балким, советтик идеологиянын дагы бир таасири болгон. Таасири болгон. Ошон үчүн мен совет мамлекет, ооба. Ошон үчүн кейбир кишилер силерге гумандуу мамлекет болуп жасап атат. Анан мен эме кылдым, мага апшете берди. Анан айтты, давайте от профсоюза скажите, чтобы один раз им давали кушать. Тамагынан өйдө. Бесплатно. Камсыз кылып берди. Анан готовься. Айланы айну, рахмат, рахмат деп. Анан барсам документтеринин көбү жок, кандай. Анан баардыгы декан өсүп, эме кылып, демелетигиндей. Даярдап тапшырып, сүйүнүп байкуш. Мен бир баласындай. Анан ошондон кийин мен сиздин өмүр баяныңыз жөнүндө китептен окугамда, сизде ошо окууга киргенде автоматика немелерде бул еврейлер эле окуйт. Сен бул бөлүмдү өтө албайсың дегендей айтышты беле? Жок, азыр ошого келе атам мен. Анан мен мектепте жакшы окугам. Ошентип анан мен эсеп чыгарып жана Антонов Перешкин деген китептердин бүткүл эсеби математиканын тиги жеттим деген жерге чыгарып койгонсуз. Анан ошолордон эле келиптир. Мен атып бир 30-40 мүнөттө чыгарып жүрсөм таң калды да анан тиме ой что деп мына дедим. Математика. Даярдыгыңыз жакшы да. 5 алдым. Физикадан 4. Анан ушинтип бардыгынан жакшы ба? Анан өттүң деп койду. Анан эле мени да бир бала менен эч болом Волгага барып грузчик болуп эми самын сумун батын эме бирдеге таап алыш керек да эме жашоого жашоого таап алыш керек. Ошол жакта жүрөм. Анан бир 10 күндөн кийин жанагы барсак эле список мен жокмун. Анан мен ыйлаган боюнча эле ректор мага ата болуп калды да. Барсам сынок деди. Такая несправедливость. Ошондо Хрущев болуп ушундай приказ чыгарыптыр. Биринчи зачисление 2 жыл стажы бар, анан демобилизованный жанагы эмерди алыш керек. Армиядан келгендерди алыш керек. Ошондор көп болду, сен мектеп сен жетпей калдың. Ну ты не беспокойся, я лаборантом тебя возьму дегенде, а мен лаборант деген түшүнбөйм. Мен лаборант ушундай түшүнчүмүн, уборщица ушундай деген. Жок, туда сюда деп анан мен ыйлап тиги эме кетип калдым. Ал жанагы сөзсө кийин анан мен анан ошо менен барып тиги Саратовский обл. Комсомолго барсаң ошол жерде мине стройкалар кызага путевка берет, ошол жерде общежитиясы бар анан тигиндей мындай деп бирөөлөр да айтат да. Барсам путевка алып алдым, анан барсам ошо просто эле разнорабочий болуп разнорабочий иштеп калдыңыз. Иштеп жүрөм бир общежитие шаардын четинде. Саратовский завод синтетический спирта деген. Анан бир жыл өттү, эме болуп берет. Анан ошондо бир бала экөөбүз ой жөн эле жүрбөйлүчү деп анан ДАСАП жагынан да бир кишилер агитация кылганан ошол жерден тиги морской делого барып жүрдүкчү мен эле бош убактарда. Анан ошентип жүргөндөн анан бир убакта менин общежитиеме бир киши келди. Тааныбайм, орус. Декан жибериптир каякта экенин. Таап келген. Таап келди. Карачы ай, эмне мен бир Кыргызстандан барган бир белгисиз дайынсыз бир жетим баланы издеп жүрүшөт. Анан айтты, сен деди берден эчтеке болбойсуң, ушул жерден же алкоголик болосуң, же өлүп каласың, же болбогон. Сен андан көрө мындай кыл эме. Ленинградка Кронштадтта мен балам командир корабля. Мен ошого кат жасам, сен ошо жака баргында тем более морское эмени бүтүпсүң, азыр ошо баргындагы ошо моряк болгон, анан радиометрист деген сен ошого жазылып жана радарность ошо үйрөн, анан келгенде биз алабыз сени. Анан поезддун үстүнө түшүп алып келип анан Ленинград кеттим. Сизге мындай жакшы кишилер тагдырыңызга абдан чоң өбөлгө болгон экен. Жанагы поезддеги айтпа ошону жумушчудан баштап ошонун баарын жана китебимде жазбадымбы? Жакшы кишилер көп. Жакшы кишилер көп деп. Анан барып тигини таап
Ананда тауш кыйын, Кронштадтты жибербейт, закрытый город, дагы бир звонит кылышып атып деп, анан мен ошо жерде сразу эме кылып туруп, Арен Баум деген шаарга жанагы училищеси сыяктуу окутканына жиберди сразу. А жерден бизде бир жарым жылдай окуп, радиометристин. Анан ошо Скромный деген крейсерге матрос кылып салдым. Кронштадтта мен матрос болуп жүрөм. Канча жыл иштедиңиз аны? Анан айерден обычно ал убакта даже 4 жыл болчу. Анан мен ага түшүндүрүп айтсам, атасы да звонит кылып койгон бу. Мен ар түрлүү бир. Баягы 2 жылдык стажды алып келген атасы да, окууга кириш үчүн. Анан ушу 2 жылдан кийин мени кошотту. Ар түрлүү бир причиналар менен дегендей мындай атасы влияние кылып атат да. Анан аны алып алуунан кийин кайта Родинама келдим. Мен Родинам Саратовдо. Кыргызстан жөнүндө сөз оюмда жок. Себеби ошол убакта кичине чоңоюп калдым. Абдан таарындым. Эмени аталаш, энелеш туугандар бар. Бирөө иштеп коюп бурду. Иштеген киши жок. А кийин таарынымдан кайта кийин кечирдим. Ал убакта эле заман кыйын болду. Заман да кыйын болчу да. Сыймы кыйын болуптур. Анан эми ал убакта сөз бар го, кимди ким буржубайт атамасты деген. Анан ошо. Ар ким эле өзүн дагы кылат. Анан ошо болуп калыптыр. Анан келдим. Келсем анан кийин баягы бара кучакташып туда сюда мына документ деген мына документ даярдап келдиңиз. Документ десем анан кийин ой кандай ошо ыраазымын. Анан давай берем десем. Анан декан айтты. Ай мындай кылалы только эч кимге айтпа. Нарушение барып атат да. Баягы бааларың менен сени эме кылып кой, сени азыр портко барып бирдеме иштеме деп ошондон кабыл алып койду. Карачы, ошо мени кабыл алды. Жок, кабыл алган жок. Кабыл алган жок. Кабыл алган жок. Жок, анда мен келгенден кабыл алды да. Ошону айтып атам да. Ал мурункусун айтып аткан турбайм. Анан келсе ушу автоматика тили механика деген. Анан Андрюшүнгө чакырып алып кайта айтты мага. Балам, ал мени баягы чукчеде көрүп атат да. Муну окуй албайсың. Сен биякта мостостроение, автомобиль строение, строительный факультет Кыргызстанга керек. Вот. Анан муну окуй албайсың, себеби мында еврейлер деле окуй албайт. Муну окуп өткөндүн көбү ушу еврейлер, дар орустар өтө татаал жаңы специалист. Автоматика, кибернетика, дейми. Муну үчүн сен основательный билим алышың керек. Жакшынакай вуздарды бүтүп, вуз эмелдеги школду. Математика, физика бардыгына сен тимир ушундай болушуң керек балам. Анан кыргыз мектепти бүтсөң чала була. Анан бирин окуй албайсың. Кантип окуйсуң деп атат. Сен башкага арыз жазсың. А мен намыс келди. А мени чукчи баш иштебейт деп. Ошол жакта чукчи жөнүндө анекдоттор көп болчу. Чукчи деп эле. Анан мен айттым, нет. Мен кыргызмын, мен ушул жерде окуйм. Я постараюсь не подвести деп. Анан кийин ну смотри деди. А эгерде мен ал ушундай сөз айтпаганда мен эл катары окумакмын. Үч алып, төрт алып, ушундай эп мен анын. Балким. Жок, ошондой эле окумакмын иште. Анан баба бул соревновательный дух бол. Ушу көрсөтөйүн кыргыздагы ушундай бир эркеге жарак жарайт экен деп анан окуунун үстүнө түшпөдүмбү. Анан факультетте жалаң мен с отличием. Артыкчылык медаль менен бүттүңүз анан. Жалаң мен бүттүм. Жалгызсыз. Тиги лыйлашыптым эле. Кийим алып беришип. Эме кылып. Ошон коомдо кандай жүктөрдү аркаладыңыз анан университетти бүтүрдүңүз отлично. Анан кийин бүткөндөн кийин мен бияка келем, бияқта келем деген оюм жок болчу да. Жок, жок, жок. Мен көп жыл алыста жүргөндөн кийин анан Кыргызстанга кандай сезимдериңиз болду? Алгачкы келген учурда туугандарыңызго жок, алар жаныңызда. Азыр биринчи эле мен тууган дегенде эл жөнүндө ойлогон жокмун. Ушу сабак окуп даярданып абдан сабакты орусча берем да. Теория автоматического управления, оптимально адаптивные системы деген абдан татаал сабактар. Анан ошону берем, бардык элдин бир жаш жигитмин. Анан мени биринчи келгенде дагы келгенде кабыл албай койбодубу? Келсем Неволюб деген ошол жерде директор институт автоматики, анан өзү завкафедра экен. Мына эми чынын айтканда сен эмне корейсиңби деди. Жок десем, ишенбейт экен да, ошо кыргыздын баласы ошол жактан с отличием түп келебиз деп. Карачы, жок мен кыр
Ливаннан орун жок деди. Ошол учурда орустардын шовинизми мына 60-60 жыл демели. Эми өсү дагы электрический станция боюнча специалист экен, автоматика завкафери академик болуп алган бизде. Карачы кандай кишилер. Анан мен Усубакунов деген проректор бар экен. Усубакуновко бардым мен. Рахим Усубакунович тимире илагым келип, анан айттым ушунда келдик эле мына кат менен дегендей эле. Анан тиги орун жок деп атат. Десем эң патриот, эң жакшы киши экен да. Айтты. Ай, атың ким деди. Жаныбек элен кечирип кой. Бизде асырынча ушундай дагы давление бар. Сен унчукпай тургун. Сен кийин ошо кафераны ээлейсиң. Отуруп тур. Дөөлөнү кнопканы басып, ошо не болуп болуптуп, саат 3:00 чыкыргыла деди. Сен 3:00. Эме? Кел деди. Анан келсип тиги келди. Я же вам сказал, молодой, деп тим эле ушу высокомер. Анан тиги общо ошондо Усубакунов жакты да. Тигинде кылган жок. Штаттын расписаниясын алып алыптыр күчөмүз. У вас две вакансии. А 90% ошо институт автоматикадагы орустар ошол жерде мугалим экен. Полставкада бит. Живоглядов, Куроченко, Давыденко, эмне тимел. Анан айтты, вы что делаете мына атайын өзүнүн списогун келсе. Значит, мүнөгү штатный расписание, эгерде бирөө профессор деген должность экен дегендей, анан менин профессор эмесмин да. Тогда төртүгү полставканы сокращать кылып, так, муну аласыз. Муну аласыз. Деги. Бүттү. Вы свобод. Деп жооп сүйлөттүрбөй койду. Ошондо мен жакта Кыргызстанда ушундай жигиттер бар экен деп. Кийин ошо киши сөзүңүз каралчы. Начертательный геометрия эле ошону кыргызча которуп балдарга. Жок, высший математика. Ошон үчүн как националист деп кыргызча сабак бере баштайлы дегенде улутчул катарында ошондой болду. Ошол убакта 60-ында көрдүмү кандай болгон? Биз колония болгонбуз демели. Анан келсе эле, пожалуйста, 3 саат ирсен экен, алды, ошо жерден мен иштеп калдым. Анан кийин жылдар өттү. Ошонун баары чын өзүн баягы айткандай, өзүм тияка кетти, мен кишилерди алдым, өзүм завкафери болдум. Ошол жерде ошол жерде баарын уюштурдум. Уюштурганда дагы эң жакшы ошол убакта вычислительный математика техника дегенде бир эчтеке жок экен. Мен Москвага барып сүйлөшүп ошол жактан лабораторный работаларды алып бир Днепр деген машинени алып келип коюп өзүм иштетиргенен сухо мүнүп таң калып сухо мүнүп сразу старший кылды мени преподаватель. Анан орус кесиптештерибиз акырындап кыргыздын алдыңкы өсүп келе жаткан интеллигенцияны таанууга аргасыз болду да сиз аркылуу. Анан сухонун кийин анан кандидат болдуңуз, профессор, доктор болдуңуз. Ооба, анан анан кийин замандар өттү, берден иштеп сунуштарыңыз кандай болду? Берди иштеп жүрүп, анан ушул институт космических исследований менен байланышып ар түрдүү чоң чоң козгоолорду аткарып жүрүп, анан ушу эч ким билгизбей ушу завкафедра болуп жүрүп докторский иштедим. Эми подводный лодка уже болбойт, ошон үчүн өзүм тема таап алып ошого байланыштуу иштепти бүткүл библиотекаларды өзүм иштеп жүрүп вот анан эле жылдар өткөндөн кийин мени эме кылып кетти 82-жылы тиги бирде всесоюзный институт бар, автоматизация мелиоративный система деген усу валиптер киши иштептир, алар патриот ушу кыргыз барбы деги автоматикадан. Анан келгенде эле мага келиптир да. Автоматика боюнча. Мен коммунист болуп калгам. Анан эле чыгырып, ой ал аны менен сүйлөшкөнүм да кызык усу алип менен. Ошо эсимде кабинет усун экен. Келип сурамдаш сүрү дейм. Анан ушундай жигит республиканын биринчи кишиси болсо. Анан как раз мен Ысык Көлдө по теория адаптивных систем деп конференция өткөрүп аткам, көп кишилер келип уже мен баягы докторскийм бүтөйүн деп калган да. Анан эле бир эки киши келип эле сиз сашоо эртең усуп алип турабыз приемный дейт. Эмнеге? Мен айттым 2 күн калды, мен бүтүрөйүн. Жок. Анан барганча тим эле ойлондум, эмне? Эмне болуп кетти? Жеп алып ичип алган эчтекем жок.
преступление болгон жок, мен эмне болуп кетти? Анан айтылган жок да. Анан абдан беспокойство болду, бул эмне болуп кетти, болуп кетти. Анан барсам кабыл алдым. Кабыл алып эле документтерим бар экен менин жөнүндө. Эмне Россияда көп жүргөнсүң деди. Жетимчилик баарын карап. Анан эми ушундай жигит, мындай ишке доверие кылып атабыз. Ушул жерде бүткүл союздук Фрунзеде башкы эмеси институт бар. Бүткүл союздук автоматчик институт. Ошого жиберип атабыз кыргызстан жигити деп ошону башкарып. Аякта бүт эле еврейлер иштечи экен, бүт эле эмелер. Беш алты, беш алты директори болгону еврейлер, анан бүт эле ошолор ошо болуптур. Анан сен тың экенсиң, ушуга башкарып деди. Анан мен айттым, турдан ушуну кечирип коюңуз. Мен аны азыр каалабайм, себеби мен докторскийим бүтүп атат эле дедим. Мен чын эле айттым да, наивный. Мен каалабайм дедим анда. Анан таң калды. Ой, кандай жигитсиң? Мен алдымда бир киши мындай, бул тим эле чоң чест да. Бул кыргыз үчүн керек. Аябай ишеним көрсөтүп атсак сизге да. Деди, анан эсиме келдим да, анан эми доверие кылсаңыз кыргыз эл үчүн мейли деди. Ошо менен анан ошо болуп калдым да. Анан кийин бир үч жыл иштедим бегындай. Анан бир убакыт эле эмеге алып кетти. Ошондо тиги министр высшее образование деп чакырып анда Абсаут Масалевич болчу эме, кимиси кандай рекомендация берди ким билет анан. Эми ушул маселелердин баардыгы советтер учурунда кадр тандоо маселеси болуп атат да. Мисалы үчүн тааныш, билиш, же болбосо бирөө звонок кылып койду деген жок да. Ошо сиздерди издеп таап, ушул боюнча ким адис мыкты билет деп жөндөмгө караган, анан ошол тепкичтердин баарынан өткөндөр. Ушуну айтайын да. Болчу эле ошол учурда ошондой болчу. Ушуну айтайын да. Таанышыңыз жок, жетим бала болсоңуз, баягы орусча айтканда крыша жок. Билим берүү министри болуп иштедиңиз. Билим жок, билим берүү эмес. Илим. Жогорку окуу жайлардын министри. Жогорку окуу жайлардын министри деп аталат. Министр высшего и среднего специального образования. Только жогорку окуу жайынын техникум. Эми ошол учурда билим берүү, жогорку окуу жайлардагы акыбалдар кандай эле ошол? Эми ошондо мындай. Мен башкарганда вуздардан 9 вуз бар болчу. Анан баардыгы болгон чыккан мисалы кандидат докторлор ошо 9 вузга бөлүнүп калган. Ал учурда 9 эле окуу жай экен да. Более менее качествоолору бар болчу да. Азыр ошонун баардыгы жайылып 50 вуз азыр баардыгында тим эле бир лыжелер иштеп атат же картаңдар же жок же бирөө бир эки үч жерде иштейт ушундай. Анан ошондо ушул учурда талап кандай эле? Жогорку окуу жайлардын мугалимдери үчүн. Анан ошондо келип атайын билим үчүн, сапат үчүн. Ягодин деген министр комиссия жиберип бизге эмес совет үчүн. Убактылуу Пржевальскийди жаппадыкпы? Алар жапты. Менин аракетиме болбой анан тиги потому что профессор не хватает, потому что тиги не хватает, тиги не хватает деп. Ошту да жабабыз деп анан ошо менен анан жогуңуз койгула ош мындай деп атып анан анан кийин кайта бир жылдан кийин восстановить кылды тигил эмени. Тоже требование абдан кыйын болчу да. Требование кыйын болгон ошо. Ошон үчүн ошол жерден окуган студенттердин баары сапаттуу болчу. Азыр чын айтыш керек, мен тим эле просто кейим да. Эми ошентип атып эгемендүүлүккө келдик. Келдик. Анан эгемендүүлүккө келип өзүбүзчө мамлекет болдук, дүтүн булатып дегендей, бул аябай жакшы болду биздин мамлекет үчүн, эл үчүн дейли. Эми ошол СССР деген чоң держава урап калды. Анан эми ушул эгемендүүлүккө жеткенден кийин сиздин көз карашыңызча мисалы үчүн жоготконубуз эмне болду, тапканыбыз эмне болду? Ушулар боюнча кандай ойлорусуз? Боюнча мындай. Анан ошол эгемендүүлүк келген учурдагы сиздин башыңыздан өткөрүп жатканда ой сезимдериңиз, уйгу туйгуларыңыз болду да мисалы үчүн инсан катарында? Биз советтер союзунда болуп жүрөгүңүздү ооруткан, кубанткан нерселер жөнүндө айтсаңыз. Эң алды кубанткан айтайын. Бул советтер союзунун убагында мына жетишкендиктер жалпысынан, бул чоң жетишкендиктер. Ошон үчүн кыргыз элибиздин эми 80-90% чейин
билимдүү болуп калган. Билимдүү, билимдүү деген сөз бардыгы обязательно орто мектепти бүтүшкөн. Көбү бардыгы келип жогорку билим алышкан. Ал убакта асыркыдай деформациялар жок болчу, требование болчу бардыгы. Анан советтер союзу жок болгондо эми мынагы бияктагы бүткүл баягы орус еврейлердин баары кетип калды. Биздин көп кишилер пенсияга чыгып кетишти. Жаштар требование андай болбой калды. Анан бүт ошол себептен азыркы айтам го, азыркы жогорку окуу жайларын начар, өтө начар. Вот. Анан бирок бир жакшы кубандырганы бул биз эгемендүү болуп калдык. Биз өзүбүзчө суверенный. Бул деген бакыт да, бизге бир Кудай жөнөлө берип койду. Биз согушуп кан чыгарбай бир жөнөлө алып калдык. Мына ушу бакыт, мына асыр карачы, курт деген 40 миллион эл, уйгур 20 миллион мамлекети жок жүрүшөт. Ар түрдүү себептерден. Биз мына 5 миллион, анын ичинен кыргыз көп болсо 3 миллионбуз. Мына бактыбыз бар, мына бул бизге чоң жетишкендик. Интеллигенция ким анан? Кандай интеллигенция деген мындай, мен бул интеллигенцияны да бир мамлекет жазгам, дагы жазып атам азыр. Интеллигенция деген бизде жок. Аз, то есть жок деп мындан орусча айтканда по-настоящему понимание. Интеллигент деген бул ким? Бул өзүнүн тегинде бир 3-4 поколение ошол интеллигент болуш керек. Ошондон келген, өзү ошонун тукумунда өскөн, билими менен, өзүнүн ичтик маданияты менен баардык дүйнө культураны түшүнгөн, баардык мына жинтеги. А бул жерде жогорку окуу жайы бүтсө интеллигент ал кирбейт. Анан бул жерде мынагы полковниктер жанагы проводник алар по определению кирбейт алар. Ошонун баары мен интеллигент дешет экен. Жогорку окуу жайы бүткөн кирбейт алар. Ошонун ичинен жанагындай кишилер мына Чыңгыз Айтматов интеллигенттин интеллигенти. Эми ушунда менин оюмча Кыргызстанга интеллигентке киргизет элем. Көп болсо бир 50 киши бар. 50 кишини тандап киргизсе болот. Калганынын баары эле бүтүр ылыр эч кандай интеллигент эмес. Интеллигент деген очень мындай орусча айтканда терең акылдуу, терең түшүнгөн. Жалаң Кыргызстан эмес, дүйнөсүн баарын жакшы түшүнгөн. Политиканы, экономиканы, маданиятты, илимди баардын түшүнгөн адам болуш керек. Анан өзүнүн окуунча адамкерчилик сапаты. Биринчи биз адамды специалист боюнча сыйлашыбыз керек. Ой мынакы академик келди, анан мынакы доктор экен дебешибиз керек. Ал экинчи, үчүнчү порядок. Биринчи порядочность болуш керек. Адам кандай адамкерчилиги? Порядочный болсо, анан экинчи, бул порядочный экен, анан экинчи специалист экен деп айтат. Мисалы үчүн азыр мамлекеттер ортосундагы байланыштар кандай болуш керек Кыргызстан үчүн? Бул мисалы үчүн мурда Советтер Союзунда мой адрес Советский Союз деп интернационалдык достук деген идеология бар болчу да. Азыр булардын дагы мындай немеси кетип калды. Кетти да. А бирок бүгүнкү күндө глобализация учурунда сөзсүз мамлекеттер ортосундагы байланыштар ынтымак болуш керек да. Ошону биз кандай ишке ашып атат азыркы учурда көзкарашыңыз? Бардыгы мына мамлекеттин жетекчилерине байланыштуу болот. Мына мен дагы айтып кетейин эми керек болсо ушуну. Мен орус жанагы Ош Коңгул деген событиясында ошону оңоо үчүн элдик дипломатия аркылуу мен өзүм байланышып Ислам Абдыганиевичтин өзүндө 2 саат болдум. Өзүм анда ошондо бүт сүйлөштүк. Мына анан айттым мен Ислам Абдыганиевич, сиз мына азыр Акаев деген ким дейт? Акаев 1 ай болгон. Анан жакшы жигит адам катары, жакшы ученый, но политикада зеленый билбейт. Вот ошон сиз улуу киши катары барып өсүңүз. Анан кийин барып туруп өскөнгө барып ушунда ошо как раз мен чийгеним эмне болду. Ушуну баары мен телевизордон да айттым. Мындай жакшы болду. Мына азыр мынагы Шавкат Мирзиёев келди. Мына басым абдан жакшы. Карачы жолдор ачылып атыр, чек ара чечилип атат. Мына глобал ушундай болуп туруп, мисалы азырынча Орто Азия мындай эме кылсак, түрк эли ушундай менен баардык элдер менен жакшы болуш, коңшулар менен абдан жакшы болуш керек. Значит, кыргыздар Кыргызстан башка мамлекеттер менен дайыма карым катышта бирдикте сөзсүз болуш керек. Өнүгүү келечеги кең болот деген сөзсүз болуш керек. Мына Манас университетинде отурабыз. Мына рахмат
түрктерге ушундай келип биздин жерге ушундай университет кылып биздин балдарды акысыз окутуп атса рахмат гана айтыш керек. Мына ушу деген ушу ушу элден жакында тартты. Туурабы? Мына ушуга рахмат деш керек ушундай. Ушу түрктүн жетекчилерине чоң рахмат. Мына мен мурун башкача ойлочу элем, а мындай өздөрүнө лигада алып койду. Мына сиздин айтканыңызга карап, анан бардыгын карап мен ыраазы болуп атам. Мен ыраазы болуп атам. Биздин канчалаган жаштарга бул Кыргызстандын экономикасына анан билим берүү системасына абдан чоң салым кошуп аткан. Эң чоң буда кошул бизди бир түрк элинде деп туугандай сезип ошондой кылып атат ошон үчүн. Эми биз ушуну ушуга ыраазы болуп биз да ошондой мамиле кылышыбыз керек. Туурабы? Туура, туура. Мына Чыңгыз айтматтын асыр 90 жылдыгын асыр жалаң эле түрк элдери эмес. Германия, Франция бардыгы. Потому что бул совсем чыккан гени дүйнөлүк. Эмне десе кыргыз деп атат. Мына мунун ушунун өзү эле эмнеге стоит мына. Ошондо да айтпадымбы? Көрөлбай убагында канча кишилер каршы чыккан. Эми биздин мына жаман жактарыбыз да бар. Вот. Эми бардыгы эмес ошондой бир биздин кыргыздын бири эмеси бар экен да. Көбү көрө албайт экен. Бирөө өсүп атса ошону эптеп эле кайта жамандап туруш керек. Мына биздин жаман себеби ошондой. Мына башка еврейлер менен мен көрүштөдүм абдан. Алар бирин бири мактап турат дем эле. Эми азыркы учурдагы дагы бир биздеги чоң маселе жаштарды тарбиялоо. Улуу муун менен кичүү муундун ортосундагы байланыш. Мен ушулар боюнча сиздин айта турган сөзүңүз көп болуш керек. Көп дем эле. Мына көп азыр чоңдор элдерди айтат. Азыр мына өкмөткө да окшойт, жаштар тап келиш керек. Академияга барсаң деле жаштар келсин дейт. Мындай караганда туура сөздөй болуп атат. А чыныгын караганда эң туура эмес. Айланайын, азыр жаштарды карачы. Жаштардын чымыны бар, мындай билимдин опыт алган мындай жаштар алар аз. Мына биз ошолорду тандап туруп алып анан эски мурошторду өстүрүшүбүз керек. Жана сапары менен өзүнөн баштап бир международный жанагындай эле эме политологдор экен. Технократтор эмес, анда техниканы түшүнбөсө, эчтеке түшүнбөсө. Мисалы, анда ошондой болуш керек. Анан жалаң эле жаштар болбойт. Эски опыттуу кишилер, анан жаштар. Мына ошол гибридный болуш керек. Мына даже айталык Япония менен Кытайда. Президенттикке 60 жаштан кийин гана каралат кандидатурасы. Ошондо акыл жетет. Мына мен чын айткандай мына көрөбүз эми мындай. Мындай. Мен жанагы жигитке мен билбейм, азыр көрөбүз ишин. Эми сиздин оюңуз боюнча абдан маанилүү нерсени айтып атасыз да, мисалы үчүн улуу муун менен кичүү муундун дайыма карым катнашы болуш керек. Дагы устат шакирт катарында бардык жерде ошондой маселе болуш керек да, мисалы үчүн, туурабы? Анан дагы бир мына наукада ушу түшүнбөйт, таң каласың. Мисалы мен академик, мен өзүмдүн научный школам бар. Мына мен азыр 20 доктор 30га жакын кандидат чыгардым. Целый школа. Мен мисалы завлабораторияга кетип калдым. Баары бузулат. Ошондой эле эгерде бир учоону иштеп атса, бузгаян 80 болсун. Аны которуп алыш керек да, себеби учоный деген бул штучный товар, андай жок экинчи. Ошол эле киши. Эми дагы бир эң акыркы суроолорубуздун бири. Чет мамлекеттерде көп болдуңуз. Ошол чет мамлекеттерден алган таасирлериңиз, анан ошолордон сөзсүз чет мамлекеттерге барганда аттиң ушулардын баардыгы бир маселелер Кыргызстанда ушундай болсо деп бир болгон сезимдериңиз жөнүндө айтсаңыз. Мен Африкага 3 жыл бардым. Африка мен мындай артта калган деп эсептелет да. Ошондо дагы жана борбор шаарларында мен эмеде Гана, Гвинея, Сенегал эмелерде болдум. Конакри. Ай жакшы университеттер кылынган. Ошол эле кара негирлер жакшынакай билим алган. Сорбоннадан, эмеден, Америкадан. Эми жакшынакай болуп эле баягы европейский системада окуулар. Вот, жетишчилик алар только начальный развитие болуп атат эми. Алар деле баягы жылдар өтсө болот да. Эми өнүккөн өлкөлөрдө мисалы Германия, тиги Франция эмелерде баары жетишкен. Аларда тартип. Демократия деген эмне бул? Строгий
порядок на основе закона. А бизде демократия, эмне сүйлөсөң сүйлөй бер, анархияны демократия кылып алганда. А чынын айтканда депутат деген ким? Мындай кылганда. Орустар баягыда слуга народа, элге кызмат. Кыргызча айтканда биздин малайыбыз, биздин налогтон. А эмне үчүн ал биздин өзү выше сезиш керек? Эйленайын. Бизге 120 депутаттын кереги жок Кыргызстанга. 35 гана керек. Анын ичинен только экономисттер, юристтер болуш керек көбүнчө. Анан мындай. Ошолор алыш керек. А зачем 120? Мына акча деген эме. И квартира бербеш керек. Атайын бир общежитие куруп коюш керек. Жаша. Квартирный тип. Чык, кайта келет. Дүйнөсүн ушундай да. Аларга квартира берип, биздин бир ушундай да тартимелер бар. Байманапский принцип калган. Мен кысматка келсем эле орусча айтканда культ должности, но не культ личности. Адамдын личностун сыйлабайт, кысматта болсо. Мына учетчу экен, сельсовет экен, тигил экен, министр экен. Ошого катары сыйлайт да, мына ушул эң жаман кыргыз. Бизде ошондой орун алып калды да Советтер Союзунан бери. Себеби деген кызматтан түшсө эч ким карабай калат. Туурабы бизде? Ошон үчүн анан баардыгы кызматта болгондо көрүнүп калыш үчүн аракет кылгандар. Жок эми ал ошо көбүнчө Орто Азияда болуп атат да. Мисалы Россиядан да эмес. Орто Азияда. Россияда мен болуп жүрсөмбү? Эч кандай. Даже проректор, ректор кылам десе айланайын мен барбайм дейт мага мынгу. Кафедра жетет же профессор болом дейт. А биздики обязательно чоң кызматка ошо акча берет, ошо интрига кылат, жамандатат. Бул жаткан бир кандай деп атышат, дикарство да. Анан аса бир жака барсаңдар ошо тойлорго, ошо должностуна карата столду берет экен. Мисалы. Кайсы? А мындай карасаң, половинасы ошо жанагы чириген каймактар. Эч кандай же сүйлөй албайт, же эч нерсе. Эми туура эмес да. Адам мына жакшынакай профессор деген бул дүйнөсүндө эң сонунат. Жакшынакай профессорду сыраш керек. Мына мен за граница барганда Вестингаус жана Пенсильвания университети таанышабыз. Визиткасын берет. Мишель Говард. Доктор профессор. Фирма так болду. Анан тааныша келсек, он лауреат Нобелевский премия экен, бирок жазбайт экен. А биздин визиткан алсаң көрөйүн. Лауреат такой-то премия Ахунбаева тигиндей заслуженный деятель анан тигин айланайын. Че мунун баары эмнени көрсөтүп атат? Значит, бул ошону менен авторитет алып атат элге. Значит, культура маданият деген жок. Ошону жакшы айттыңыз, түшүндүм. Мен сизге визитке бергем, анда жазылып турчу директор академик тегиле болду. А мен деле заслугам толуп атат айланайын кетти. Эми мына ошону көрсөтүп турат. Ошону менен өзүн компенсация кылып атат да. Сен ушуну мен ким көрдүңбү кандаймын деп. Акыл мындай макал бар орустарда. Золото и в грязи золото дейт. Сен золото болсоң ылайдарсыңсың сен ошо сыйлайт. Аттоо что там андай эмес. А биз ошо должность менен кылат экен да. Бизде даже көбүнчө кайсы кызматты иштейсиң. Сен ии жакшы учону турбайсың мага кайсы эмгектериң бар деп сурабайт экен. Анан эле кайсы уруудасың. Ии ушуягында айтайынчы. Мага кыргызым бул айылдарда бул жакшы өзүңдүн жети атаңды уруу деп. Кыргызстан санжарасына мамилеңиз кандай? Бул жакшы бир жат эмне? Мен жана жети атаны билет деген эң туура. Мен билишим керек өз атамды. Мен азыр тарыхты силеп туруп 22-чи атамды билем. Мына көкүнбей мен ошондон башталам. Так мен тукумда 2 хан болгон, 5 татка болгон, нубардык болгон, окумуштуулар, баатырлар. Мен өзүм билишим керек. Бул бир жагы. Анан эми азыр любой жака барсаң эле эсиктен келип калган баягы көчмөн болгондо сурачат ой кайсы өрөөнү кайсы уруудан келдиң кайсы анан эми бул ушул цивилизация глобальный болгондо ушу уят эми сыра тааныбаган кишине кайсы жерденсиң кайсы уруудансың ал заман өткөн да ал заман өткөн анан эми мен ошого жиним келип мындай кылып алдым көп жылдар бою сразу эле сурайт каяктан болосуз бишкектен жок мына атенин каяктан мен 7-атап төкөлдөштөн төрөлгөндөйм а дейт
мисалы. Улутун кайсы? Мен улутум кыргыз, уругум да кыргыз. Эмне башка уруг барбы дейм. Ошо менен ачкы кылып атам да. Мен уругум да кыргыз. Анан башка да уругтар барбы деп коем. Ой, кандайды таң калат ошо менен болот. Мен ошо менен тумшуга коюп атам да. Эмне деген бул жараган сөздү айтып атасың? Кыргызбыз, ошондой болушубуз керек. А сен кайсы уруудансың, эмнесиң, ал үй бүлөңдө туугандарыңда боло берер, ал жети атаң. Анан жалпы мындай болгондо анын кереги эмне? Мен атта шешем ушундай. Макул анда. Маегиңиз үчүн абдан чоң рахмат, көп маселелер жөнүндө айтып бердиңиз. Ошол сиздердин өрнөктүү өмүрүңүздөр бизге кийинки муундар үчүн абдан сабак боло турган өмүр. Ошондуктан биз ошо проекттин негизинде ушундай нуска сөздөрдү улуу адамдардын эмгектерин жанагы жетимчиликтен ата энеңиз жок туруп, бирок өзүңүздүн күчүңүз менен бүгүн Кыргызстандагы академик деген илимдин эң бийик чокусундагы даражага өз күчүңүз менен өзүңүздүн эмгегиңиз менен жетип отурасыз. Мунун баардыгы бүгүнкү муунга үлгү болуш керек. Эми ошол батырдын атын алыстан ук, жанына келсең бир киши дегендей, сиздер ошо балдарды тарбиялоодо, жаштарды, биздин келечегибизди тарбиялоодо сиздердин өрнөктүү өмүрүңүздөр абдан бизге пайдалуу. Ошон үчүн сизге чоң рахмат. Совет мамлекетине мен дагы рахмат. Жалаң кылбай мага сайын эч бир өстүрүнөн өстүрө эле чоң кызматтарды мына эки университеттин ректору кылды, министр кылды, вице президент кылды. Мен эч бир өстүрө эле, даже таң калам, даже кээ бир жерге барсаң отказ берип издеп жүрүп табы. Муну советтер союзу ушундай мамиле болгон. Ооба, жакшы жак ошодо. Ооба, азыр мен угуп атам, мен эми конкретный фамилия билбейм, бир должность алыш үчүн акча бериш керек экен. Же болбосо сөзүн тууган болуш керек экен. Мына ушунун баары болбогон акмакчылыктар. Ушундан кутулушубуз керек. Кутулуш керек. Рахмат.